Достор, сиздер менен бүгүн мен Азыр Мээрим. Бүгүнкү видеодо мен сиздер менен LF8 жөнүндө сүйлөшүп кетмекчимин. LF8 бул дары экен, ал 700 ооруга шыпа экен. Жанагындай эле бул химикат дарылардан эмес экен, ал, кандай десем, клеткаларды тазалоочу жакшы дарылардын бири экен да. Ошондой эле, кандай десем болот, буну өлгүчүңүз ичсеңиз болот экен. Бул баягындай химикаттардан жасалган эмес экен. Ошондой эле ал кожадагы проблемаларга, хронический ооруларга, мындай органдарды кайтарат экен. Мисалы алсак, сарык, сахар, ошондойлорду жок кылат экен. Мисалы алсак, биз бул LF8ди 3 жылдан бери ичебиз. Мисалга алсак, менин тиштерим оңолду, аппетитим ачылды, эртең менен турганда дагы жакшы турам, кеч жатсам дагы ошондой болуп калды. Менин тайэнем дагы көзү ооручу эле, кулагы ооручу эле жана буту дагы ооручу эле да. Кулагы ооручу эмес да, эми аз маз эми карычылыктан укпай калган эле. Карычылыкта эмес, бул өзү кичинелигинен эле хронический оору болгон экен да. Ошол хронический оорусу кайтты, көзү жакшы көрүп калды. Мисалга алсак, телефонду без очки көрөт да тайэнем, ошондой. Анан буту дагы бир жакшы басып жүрөт да, өзү тайэнем тынбаган аял да, ошондой. Анан дагы, кандай десем, аны вообще директорлор, баягындай чоң адамдар ичип атат экен азыркы убакта. Бул дарыны бир күндө, кандай десем, бир капсуласын сегизге бөлүп ичет экенсиздер. Ошондой эле, кандай десем, мындай жакшы дары экен, коркпой иче берсеңиздер болот. Ошону менен пока, достор, сиздер менен дагы бул жөнүндө сүйлөшөбүз.